Кутман кеч барыңыздарга! Бизге саат 10 болуп калды. Биз азыр Анталия шаарына келдик, четтеги чоң бир отельге келдик, атайын ушу саякатчыларга арналган. Биз уже төртүнчү отельди алмаштырып атабыз да. Ар бириси өзүнчө уникальный, эң сонун мындай. Урматтуу партнерлор, ушундай саякатка чыгыңыздар, ишти аракеттенип, жакшы иштеп, аракет кылалы. Биз менен эмчек эмизген мамалар балдары менен жүрүшөт, ошо беременныйларды жүргөндөрдү көрүп атабыз, с ребенком бизде талас оштуктар жүрүшөт, Тазагүл врач, семейныйлер бизде алтоо. Бул жерде бүт мүмкүнчүлүктөр бар да. Ошондуктан баарыңыздарды ушул саякатка бирге барууңарды каалап, тилеп кетемин. Буюрса, алдыда көп көп саякаттар бизди күтүүдө. Баарыңыздарды сүйөм, урматтайм.